Assalamu alaikum. Maşına keş kanalın görüşçüleri, canı cazılıçıları. Kutman günümüzler menen. Biz Oş şaarında Japalagunov bazarından video tartın ulan tudabız. Az sizlerge ушул аралаш түрдө уналарды тарта кетебиз. Биринчи бөлүмүн баштайбыз. Бүгүн 3 октябрь 2021 жыл. Апта күнгө жекшемби. О, Toyota Camry 55-чи кузовтан көрсөтөйүн. 2015 кыймылдаткычтын көлөмү 2.5 13000 доллар. Заводской монитор, круиз контроль, мультируль. ЛЕ комплектация. Ушун жанында Mercedes-Benz E-класс 212-чи кузовта турат. Так, 2010, объемы 2.2. Дизель идет, 10000 доллар. Улан төрөбүз. Бул жакта Honda Jazz. 2008, объемы 1.4. 600000 сом. Коробка вариатор. Так, на жауке. Парктроник датчиктери бар. Жакта хотя бир Honda Jazz 2002 кыймылдаткычтын көлөмү 1.3, коробка механика 400000 сом. Мунаки жаук турат. Арткы жагынан көрүнүшү. Honda Jazz, Fit экен, Fit экен. Обвестерде туманниктер бар. Фаралар ниши дагыма өзүнүн түсүндөгүдөй кызыл болуп турат. Дөңгөлөктөр ушунда куюлган дисктерде. 04 химчистка кылынган дейт ээси. Мындай өзүнүн өзгөчөлөнгөн немеси бар экен, кожаный чехолу. Селектор передачада. 2003, объему 1.3. Ээсинин байланыш номери 552 32 38 18. Багажник тарабында көрсөтүп болду. Мене азыр октябрдан не жабылып калды? Ключуна жабылып калды. Канча деп атасың эми? 500000 сом. Кеми бар дейт. Уланта бер эле. Канча деп атасыз? Ярис а? 470 ба? 2008 кыймылдаткыч көлөмү 1.3, коробка автомат. Автомат эмес. Робот. Робот эм. Роботта мынан да болот. Эми автоматка окшош эле болот, в принципе, жүрүшү. Анан кийин ба роботта баягы ручнойда эмне алсаңыз болот да, типа типтроник сыяктуу кылып, а? Эми бул баягы заманбап жаңы баягындай жетишкендиктерден десек да болот. Роботто бензин дагы да үнөмдүү болот. Мындай немеге караганда, автоматка карагандачы. Ошонун принципинде чыгарылган. Эми басы такталган унааларды көрсөтүп кете беребиз. Азырынча көпчүлүгүндө басы жазылган эмес. Toyota Camry 30-кузов.
2003 кыймылдаткычтын көлөмү 2.4 6000 доллар. Коробка механика. Так, уна жабык. Ал көрсөтүп коёр эле. Солярис, солярис сурагандар көп эле. Россиядан көрүп аткан көрүүчүлөрүбүз. Сурап калатар. Рестайлингден Россиянын темир номеринде туманниктер бар. 2014 коробка механика, кыймылдаткычтын көлөмү 1.6. Солярислерден эмеспи? Басын билбедиңерби канча болуп? Эси да жанда көрүнбөйт экен. Басын айта албайбыз. Кимге кызык болсо өзүңүздөр да телефон чалып сурап аласыздар деп ойлойм. Так, бул жерде Honda Fit'ти көрсөтөйүн дагы. 2005 кыймылдаткычтын көлөмү 1.3 6000 доллар. Honda CR-V 2. Кыймылдаткычтын көлөмү 2. Так, мына мотор жагы, теплоизоляция бар, ABS системалары. 2002. 7.5000 доллар деп атат айтылыш баасы. Коробка механика. Toyota Prius 2007 кыймылдаткычтын көлөмү 1.5 гибрид. Эсин байланыш номер 551 47 40 02. Парктроник датчиктери бар экен. Заводской монитор, мультироль, электро күзгүлөр. Так, басы канча дедиле? 7.5000. Старт стоп бар экен, а? 7.5000 доллар. Бул жакта Honda Fit. Азыр мына кардарлар да келип көрүп атышкан экен. Өндүрүктөр ушунда коюлган иштерди. Эки миң эки кыймылдаткычтын көлөмү 1.5 350000 сом деп атат. Россия темиринде 300000 берип бересиң. Берем, берем. Болду. Булаки көрдүңүздөр, 300000 сомго берип үйрөм деп атат. Эси. Да бир Honda Fit Mugen обвестерде. Решетка радиатора да Mugen. Эки миң үч кыймылдаткычтын көлөмү 1.3 5900 доллар. Hyundai Porter унааларына алмашуу жолдору бар. Маалымат кагазында ушундай жазылып турат. Honda Jazz. 2008 кыймылдаткычтын көлөмү 1.4 коробка вариатор. Төрт өңгүлөө тең жайкы, протекторлору жакшы абалда. Үзгүлөрүндө повторитель поворота. Мультироль, 7 ылдамдыкка которуу имитациясы, баскычтары. Так, электро күзгүлөр, жылытуу системасы менен кошо. Баасы канча болду? 580000 сом. Жана дагы ушул адамдар караштуу, да бир жаз. Эки миң эки кыймылдаткычтын көлөмү 1.4.
Механика ке, да? Канча болду бунун баасы? 420 000 сом. Toyota Camry 35-чи кузов, же 30 рестайлингтик болсо. 2005 объемы 2.4. 10600 доллар. Коробка автомат. Төрт дөңгөлөк тең ушундай коюлган дисктерде жайкы протекторлору жакшы абалда. Honda Step Wagon 2004 объемы 2 7.5 000 доллар. Биринчи бөлүмдү жыйынтыктайбыз, кийинки эң кеминде 3 бөлүм кылып чыгарабыз аралашууналардан. Ар бирин тең үзбөстөн акырына чейин көрүңүздөр. Себеби аралаш деген темадан эле байкасаңыздар, ар түрдүү алдыбызга унаалар чыгып калышы мүмкүн. Сиз деп аткан унаалар дагы чыгып калат деген үмүттөбүз. Лайк басып комментарий да калтырып коюңуздар.